Жигиттер! Ахахахой! Жашой, жашой! Кино, киной! Кайсы кино, братанью? 13 январдан баштап барды кинотеатрларда. Салих колбаса азықтары. Сіздер үчін ардайым дамду. Азат таке? Мишене, если футболисты кенгер речем, башта вербели, вахтас. Маку. Корпа. Саламатсыздар урматтуу эң мыкы шоунун көрүүчүлөрү жана футбол сүйүүчүлөрү. Бүгүн бизде кыргыз футболу жөнүндө сүйлөшмөкчүбүз. Акыркы 2 жылда кыргыз футболу жаңы деңгээлге көтөрүлдү десек жаңылышпайбыз. 2017 жылы Кыргызстандын курама командасы FIFA'нын рейтингинде 75-чи баскычка көтөрүлдү. Жана ошондой эле тарыхыбызда биринчи жолу Азия Кубогунун финалдык этабына өттү десек жаңылышпайбыз. Мына ушул бардык жеңиштерге түздөн түз тиешеси бар курама команданын капитаны Азамат Байматов бизде конокто. Тосуп алыңыздар достор. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Азамат Байматов мага колун берди. Караңыздарчы, акырындан күлүп баштады. Азамат байке, кош келипсиз. Баары даяр, оператор даяр, үн режиссер даяр, Аня даяр. Бир гана нерсе жетишип кетет биздин бүгүнкү берүү башталганга. Караңыздарчы, Азамат Байматов менин ордумду тандады. Мына ушундай жолдоштук беттеш башталмакчы достор. Азамат байке, кош келипсиз. Көптөн бери негизи биздин форматында үйдөгүдөй ээн эркин дегендей кененгесе сүйлөшөбүз. Анан өзүңүздү үйдөгүдөй сезиш үчүн биз дагы үйдөгүдөй кийин дайындабыз. Азамат Байматов үйүндө кандай кийинип жүрөт деген. Эгер мүмкүн болсо азыр барып кийинип келиңиз, андан кийин биз берүүбүздү улантмакчыбыз. Негизи мен жарай ситиге тартылганда көбү мени Ди Каприо окшоштурушат да, анан сахнага чыгып тамаша ойногондо көбү мени Галустянга окшоштурат. А мен бул адамды жөн гана Азамат Байматовго окшоштурам. Ассалому алейкум да кызым. Бизде конокто курама команданын капитаны Азамат Байматов. Азамат байке, үйдө ушундай эле кийинип жүрсүңөрбү? Үйдө деле, иште деле форманы негизи жактырбайм. Мисалы, жаман серьезный болуп калганга. Жок, көп ойлойт да, негизи көп футболкабыз өзү синтетик болот да. Бизди кичинекейден кездеп апам жакшы бизди үйрөтүп, ХБ эле кий депчи. Ошондуктан жакын арада ХБ футболкалар чыгып калса, ошондо балким кийип удобный болуш керек дейм да. Роналдо жагат да турабы? Баарын айтып койсуңар, кимди кумир тутчар эле? Көп эле ойлоп атат да, баягы тамашоодогу бир суроо болбоду эле ошондон кийин анан. Жо, ал суроону мен бергем. Менин боюму көрүп, түсүмө көрүп, Роналдо менен кичине окшотушат. Футболдук аянтында башы менен гол киргизгенде испаниялык Рамос менен окшоштурат. Силер эмне деп ойлойсуңар? Мен эч ким талашпайды ал суроо. Суроо талашкан киши жок. Жок, аны кичине күлкүмүштүү болсун депчи. Жок, негизи интернет аркылуу деле көбү ошол Роналдонун кумири деп ошондой аябай тийишип мындай көп сөздөрдү жазышат.
Бирок мен кичинекей кезинен баштап дайым ошо Дэвид Бекхэм кумир болчум. Кичинекей кезинен баштап ошол ал деле жөнөкөй үй бүлөдө төрөлүп, мына Манчестерге башка кичинекей шаардан келип, аны клубтан айдап, сэр Алекс Фергюсон жан кайра алып келип, ошентип аябай мындай 4 чоң мыкты мамлекеттерде чемпион болуп, жакшы ийгиликтерге жетип, анан үй бүлө катары деле аябай азыр деле өзүнүн клубун ачып атат, Майами Интер деген. Ошол эми буну чынын аны ошол Дэвид Бекхэм азыркы учурда деле мен үчүн бул кумир. Кумир. Жакшы. Комментаторлорго кандай карайсыңар? Жайында мисалы Кыргызстандан дүйнө чемпионатын көрүп калдыңарбы? Эми бирок мына жакын арада Италиянын чемпионатын көрсөтүп калышты КТРК спорттон, анан КВРде ошо жанагы матч футбол көп жерден реклама болуп кеч башталып калса, бирок КТРК спортто прям убагыт менен башталып аткан. Ошондо карасам комментаторлор КВРде башында ошол мындай любитель катары баштаган башындачы, бирок азыркы учурда алар деле күнгө күнгө өсүп баратышат. Бизге окшоп эле биз деле любитель болуп баштаганбыз да. Анан акыркы жылдары эми кел чогулалы деп жакшы ой, мыкты оюн көрсөтөлү деп мыкшоого чакырып калышабы деп мындай аракет кылып жүрөбүз. Алмашыш керек, биринчи тайм бүттү деди. Бүттүбү? Силерки мини футболго? Жакта жакшы экен эле, аябай өзүңө жакшы орун алып калды. Диванда кенедей киши отурган болбойт экен да. Креслого. Анда кружкабызды деле алмашат да, э? Ооба, кружканы алмашат. Азыр оюн болсун, Азамат эке. Негизи футболисттер гол соккондо кандайдыр кыймылды аракетти кылып, голду майрамдайт да. Азыр жана бизге башында судья болуп кеткен бала азыр көргөзүп берет. Кел, Максат. Биринчи сизге көргөзсүнбү же мага көргөзсүнбү? Билбейм. Өзү тандасын да. Мага көргөз, э? Судья да. Судья, давай. Криштиану Роналду оңой эле. Силерге. Ким бул? Муну билбейсиңер. Дагы бир жолу. Ким бул? Оңой эле да, Степаненко. Донецкийдеги бир командада. Ошентеби? Ооба. Экинчиси Азамат Бек, э? Кеттик. Бул Мбаппе. Азамат Бек, силер футболистпи же мен футболистпи? Мага кайрадан тапкансыңар буларды. Дагы бир жолу. Ким бул? Таджикстандык футболист Ришат ушундай неме голун неметет экен, майрамдайт экен. Ушундай футболчу бар экен Таджикстанда. Антуан Гризман. Менин шоум, менин эрежелерим. Бул Антон да. Антон Земляник. Ооба. Туура. Кийинкиси. Мен баштабаймынбы? Э. Мага баштасын да. Давай, мага көрсөт. Ойлонуп калды. Мага башкача болобу десем болбой калды. Ким бул? Ардагерлер командасында алга эки деги неме Асанбай ушундай праздновать этет. Все, давай. Эми мага көргөзкөй, окончательно утуп кетейин, Азамат экен. Мессинин акыркы голун майрамдаганы бул балдарына арнаган. Ошо, Азамат эке, бул оюнда сиз утуп калдыңыз. Айла жок эми. Достор, пайдалуу реклама рубрикасы уланууда. Бүгүн мен силерге LityKG сайты жөнүндө айтып берейин. LityKG бул билеттерди сатып алууга эң керектүү сайт. Москва, Новосибирск, Ош, Жалалабад жана Исфана багыттары боюнча учсаңыз, эч ойлонбой бул сайтка кириңиз. Кантип кирем десеңиздер, компьютер, планшет же болбосо смартфон аркылуу кирсеңиз болот. Эмне үчүн LityKG? Биринчиден сатып алууга 24 саат бою мүмкүнчүлүк бар. Экинчиден Balance KG, Visa, Elson жана Beeline офистеринен нактылай акча төлөп билетти броньдогою мүмкүнчүлүгү бар. Үчүнчүден өтө пайдалуу. Ички рейске алынган билеттердин 10% кайра балансыңызга кайтарылып берилмекчи. Мисалы, билет 2500 сом турса, балансыңызга 250 сом кайтарылмакчы. Самолетко билет керек болсо, эч ойлонбой LityKG'ни тандаңыз.
Канча татуировкаңар бар? Аябай деле жактырбайм бул теманы, бирок эки сөз менен бүтүрүп коюш мүмкүн. Эң биринчи көппү? Көп татуировка. Биринчи жасалган кайсы? Биринчи 2012 жылы. Эмне деген? Кытайча иероглифтер. Кытайча иероглифтер. Временный экенсе калып калдык болсо. Жо, ошондой эле болуп аткан. Временный жасайсыңар деп эле барган жайында. Ошентсек да, временно деп туруп, настоящий мен уруп койду. Акыркы жасаганыңар кайсы? Акыркы жасаганым ошол могу кичине травма алып калганда кичине аябай өзүмө кирип кеткем. Депрессия болду. Депрессияга кирип кеткем, чынында бир 4 жылдан бери Азияга даярданып, чыгып, жакшы ийгиликтерди жаратып, ойнобой каламбы деген ойлор пайда болгон башындачы. Анан эмне кылсам деп алмалы мен Индонезияда болгом. Ошо анан эмне кылсам, операция кылсамбы, кылбасамбы деп эч ким менен сүйлөшпөй, өзүм мындай өзгөчө мындай 10 жылдан бери уже жалгыз жашап, уже көнүп калат экенсиң, уже сырларыңды. Сырларыңды. Вот ошондой да тематика боюнча ошо акыркысында ошол личный да. Болдон башка шарттар барбы мындай эл билбеген? Бар. Эмне кыла басар? Ырдаганды жакшы көрөм, кээбирде жанагындай жазам, кичине кыргызчанда болот эле стихотворение. Ыр. Ыр, ыр деген песня. Ыр саптары? Ыр саптар болобу? Кээде жазып калам. Жазгандардан барбы эсте бир аз? Бар. Айтып бересиңер, ким жөнүндө, эмне жөнүндө? Орус тилинде да? Орус тилинде. Болбойт э? Кыргызча жок да? Жок, мен орусча айтам, сен которосуң да. Давайте. Точнобу? Ар бир сөз, ар бир предложенияны которосуң, э? Бул общий которойн андан көрө. Общий которосуңбу? Жок, макул, өзүң билгендей. Бул Бишкек шаарына өзүнүн борборубузга арнаган. Сколько стран я повидал? Канча жерди араладым? Чо, биринчи баарын эле айтайын, э? Сколько стран я повидал, а города я изучал. Красоту не передать, снимки будут удивлять. Но нет прекраснее в мире места, куда стремишься вдруг так резко. Все родное, образ, лица, моя любимая столица. Канча жерди аралады, сенде жер табады. О, туган жер, наздана келесин, демге күч бересин. Борборум, бишкегим, бишкегим сен. Эки ырды коштуган турса. Молодец, азаматсың. Азаматсың. Жо, силер азаматсыңар, мен мыкымын. Тамашодо калыстар тобунда көп отуруп калдыңар. Анан сиздин оюңар боюнча эң мыкты 3 команда кай ар тарабынан алабы? Эң мыкты 3 команда Моника Белучи. Азыр ийне менен сайын борбол, э? Ийне катып кетти, ийне кайнап катып кетти. Бияқта турбай ийне бою. Ах кеме? Кеме? Амаль. Сен чи залкар? Элхан? Элхан. Сен чи? Кочкоров. Илдырак кыксаң? Так, Майтаманович дейт. Илдырак. Жыргал. Моника Белучи, ах кеме, нонейм. Нонейм, э? Келин! Так, тилен кагып кой. Азыр. Тек аш пишир койчу мага кичине тамактан албай. Ага чейин телевизор жандырып кой. Тек банан жууп койдуңбу? Азыр. Мен масларым гана. Азыр. Ата, сиз эмне метрседен бери аялымды тияка бияка жумшап атасыз я? Йо-моё, балам, биздин үйдө эмне сеники меники болуп калганбы я? 4 команда. Чо, өзүң айттың го, эч ким капа болбош. Азыр 4-сүн сенин командаң айтпай калсам 5-сүн дейсиң да. Жок, 4 эле команда, мен туура эмес айтып алдым. 4-бү? Агорго. Ладно, 5 команда, 5 команда. Эң мыкты 5 команда. Чо, андан биринчи ошо суроону бербейсиң, эсиңизде мен дагы ойногонмун, кайсы команда элем деп. Баса эсиңерде, мен кайсы командада ойногонмун? Настан белең? Жок. Карьера баштаганга уже 10 жылдан ашык убакыт болуптур. Карьерадагы эң мындай кооз
голуңуз же болбосо эң керектүү важный гол деп коет го. Ошол кайсыл матчта болду эле. Эң кооз гол бул болсо так. Жок. 2012 жылы мен Дордой курама командасын ойноп жүргөм. Ошондо эң мыкты футболчу болуп, ошондо мен жарым коргоочу болуп ойноп, ошо жылы мен сенсация болуп канча 37 гол киргизип салгам ошо жылычы. Элестет, жарым коргоочу болуп. Чемпионатта эле 16 гол киргизип, почти бомбардир болуп, анан 17 гол менен Шарипов утуп кеткен. Ошондо мен стили Зидана киргизгем. Сол буту менен слёту бир касание. Апам аябай жагат ошол гол. Потому что мен оң бутмун да, а бул жакта Зиданга окшоп сол бут менен. Кыйынсың ат негизи. Достор, Эрмек Нурбаев менен болгон конкурстун жеңүүчүсү болуп, Укуев деген көрөрман зат алды. Сизди чын жүрөктөн кутуктайбыз жана ошондой эле баарыңарга айта кетчү нерсе. Каналга жазылгыла, комментарий калтыргыла, лайк баскыла, жакында каналда көптөгөн жаңы жаңылыктар болот. Айтсаңыз, ошо көп эле өлкөдө ойноп келдиңер, ошол эле Бахрейн, Индонезия, там немеге чейин барып Индонезия, да? Туура айтканда. Сен Антондун Р тамгага Р буквасынычы тили келбейт да, сен деле, по-моему, З-га келбейт ошет сеники. Индонезия деп отпайсың. Мен Эмили Нухин деген жокмун да. Жок, Земли Нухин деп Р жок. Не, мен З деп отпайсың. Р мен З да. Индонезия, Бахрейн, дагы кайсы? Бахрейнди отпайсың ба азыр Антон болгон деп? Бахрейн. Бахрейн демек. Так эле аяк ичип жүргөн экен да. Индонезия, Бахрейн, Латвия ошо көптөгөн өлкөдө болот. Кыргызстан футболуна эмне жетишпейт мындай караганда? Көп нерсе жетишпейт деп күлүп салбайсыңбы? Жок, бул азыр мен суроого эмес, мен сени карап күлүп атпаймынбы? Индонезия эмес деп кеттим. Мен азыр өзүмө келе алганчы. Кыргызстания. Жок, бизге мамлекеттик жардам керек эң негизичи. Айтып атпаймынбы, жана айткандай эле Индонезияда ар бир мындай мыкты оюндаргачы президент келет оюнга. Мына Путин деле дүйнөлүк чемпионатынан өзү мисалы, Олимпиада менен дүйнөлүк футбол боюнча дүйнөлүк чемпионатын өзү барып, Путинчи ошо барып өзү алып берди десек да жанышпайбыз. Көргөн, билген Россияга ошо популяризация керек депчи. Биз деле ошо жолго түшүүбүз керек. Мамлекетибиз ошол аябай футболду жактырып, мындай жалпы футбол эмес, күч спортко аябай кызыксачы бизге, биздин жаштарыбызга жакшы күч болот деп ойлойм. Карасаңар, бизде заманбап стадионубуз жок, манештерибиз жок. Азыр кышында мисалы футбол ойнойлу десеңер, кайсы жака барасыңар? Аренага. Аренага эми ал чоң мындай чоң зал эмес да, мындай чоң немелерби, академиялар жок. Ошондой чоң, мына Латвияны деле алсак, мисалы чоң деле мамлекет эмес, мисалы стадиону бар, э? Жанында эле ледовый дворец, скрытый баскетбольный площадка, анан легкая атлетика бар. Ошол жерде эле чоңойдум мен, ошо 18 жашымда барганмын Латвияга. Аябай мындай бизде болуп калса экен деп ойлойсуң да, ошо кичинекей эле территория мындайчы, бирок бүт нерсе бар да бир жерде. Концерт деле уюштурат, хоккей деле ойношот, баскетбол ойношот и футболдук скрытый да, манеж. Ошол жерде биз Венспилс ошо курама командабыз менен ошо даярданчык да. Азыр андай нерселер жок да бизде тилекке каршы. Азыр Индонезияда бүттү контракт? Бүттү, быйыл бүттү. Кайсы жаңы клубтарга өтөйүн дейм? Азыр өзүңөр билгендей ошо реабилитацияны өтүп жатам. Кудайга шүгүр, ошол операция 1.5 ай өттү. Аябай жакшы, уже аябай жакшы жыйынтыктар чыгып атат. Сыр болбосо, азыр футболисттер кандай акча табышат? Сыр болбособу? Мисалы ошо акыркы Индонезияда ойногондо, мисалы бир жылга контракт түзгөндө, бир жылга деп берет да, же ай сайын берип турабы? Айтып атпаймынбы, бизде футболисттерде кичине башкача да, мисалы мына актер, музыканттар там аларга гонорар ала турабы, там канча бир ай иштеп, бизге жылынан болот да. Эң аз контракт бул бир жылга. Аны сен конкретно сага сумманы айтат, ошону сумманан конкретно бизде
башында бизде футболисттерди айтып коет жанагындай подъемный деп коет. Бул гол койгондон кийин сага бир аванс берет да. Бул айлыкка кирбейт. Андан тышкары ошо айлыктарыңды бөлүп коет. Ошондо азыр средний мына азыр курама командабызды алсак, мына чет мамлекетте ойногондо ошондо примерно бир эң аз болгону бир 100 болот да, где-то 150-100 эми өзүң аны эч ким деле айтпайт. Мен мисалы сом менен же доллар менен айына ошондо бир 10 000 ден болуп калат. А просто футболисттерге ар футболистке ар кандай да. Мисалы кээ биркилер чет мамлекетке кетсе именно мен деле айта берет, мисалычы эмнеге Европада ойнобойсуң. Мен айтып коем, мисалы ошол эле Европанын мамлекеттери, мына Польшалар бар э, мына жакшы кыман Польшалар. Алардан калганда биз мына региондо Азияда көбүрөөк табабыз да, тынчы. Польшада эми Европа дегенден эле ошол Азияда Сабашка бардык койсо. Жок, негизи ошондой да, азыр карасыңар мына баардыгы акча табайын десе Кытайга барып атпайбы, туурабы? Кытайга барып атат, араб өлкөлөргө барып атат, туурабы? Бизде эле ошондой, мен Латвияда бир жыл ойноп жүрдүм, Казакстанга бардым. Тыйындар аябай аз. Мен балдар чалышат мага Латвиядагы досторумчу, эми мага деле контракт агенти менен сөзүп бербейсиңби депчи. Ошондо доллар менен эсептегенде бир жылда бир футболист канча табат? Мисалы сиз жок, сен айтпадыңбы мындай средним депчи? Мен баарын айта албайм да. Кээки футболисттер бар бизде, мына Землянухин деген мыкты оюнчулар бар биздечи. Анан Эдгар Берхард бар, Польшада ойнойт. Ар футболисттерге өзгөчө контракттар болот, бирок средним 100 000 да, ошондой болуп калат. 100 000 доллар бир жылга. 100 000 болгондо ошондо сен гол койгонуңда сага бир пайызын берет, бир 20% берет, андан кийин бөлүп салат. В общем, средним айтканда бир андан сырткары сага еще жашаган жериңди таап беришет. Ошолор бул жер, бул контракт деген бул аябай татаал жол да. Сен бүт жагын карашың, алдан тышкары үй бүлөң болсо аларга авиабилеттерди аласың. Мен мисалы мына Индонезия алыс болгонунан билгем да, ошо көлгө келип кетишим керек дегенимчи. Ошондон контрагыма 4 билет жаздыргам. 4 жолу келип кеткем. То есть бекер келип кеттим да, клуб алып берет да. Ошондо нюанстары бар да. Ал жакка барып келишиң 1,5-2,000 доллар да билеттери турат. Андан тышкары айлыктар, бирок сен сураган сурооң ошо средним бир 10 000 болуп калат да айыначы. Ошондой айына где-то ошондой болуп калат. Бул меники эмес, бүт в среднем. Меники көбүрөөк. Меники сыр болсун деген тасары. Жок, меники Аравияда көбүрөөк болчу Индонезияны караганда. Бахрейнде. Бахрейнде көбүрөөк болчу. Канча эле? Мен эмне кыласың билем? Эми жаш футболисттер көрүп атса ушунча табат экен деп мүмкүн катуураак тепкилеп баштышат топту. Жарып салыппы? Жок, Бахрейнде көк болчу. Бахрейнде 150 болчу Бахрейнде. 150? 150 болчу. Көрүңөр, жаш футболисттер эгер көрүп атсаңар, бир аз топ тепкилеп жакшы ойносоңор ошондой акча таба баштайсыңар. А Кыргызстанда аз болуш керек менин билишимче. Жок, Кыргызстанда деле жакшы эле алышат, жакшы эле алышат балдар эми. Кыргызстанда орточо канча? Орточо Кыргызстанда бир 1000 доллар да айтат да. Айына. Эми 1000 доллар Кыргызстанга в принципе жакшы эле деп ойлойм. Просто бул жерде адамдын футболчунун өзүнөн зависет да көп нерсечи. Кээ биркилер барбайт да бизкилер, коркушат. Калып каламбы, өтпөй каламбы деген өзүнүн ички дүйнөсү бар да. Мен мисалы билем, мына Мирлан Мурзаев, мен Антон биз 16 жашыбыздан барып жүрчүк да. Мен Украинага канча жолу барып келгем, канча жолу өтпөй калгам көп жолу. Кайра келип, бирок кайра кете берчүмүн да. Украина моя таланты деген. Азыркы учурда Антон Землянухин силердин жакын досуңар, клубчу канда азыр э? Менин билишимче. Акыркы клуб ошол Атырауда жүрдү Казакстанда. Азыр ошол Кубок Азия даярданып жатат. Анын контрагы жакында эле бүттү. Анан Азиядан кийин ошо баардыгыбыз эле ошо январдан баштап ошо бир чет мамлекет менен бир клуб менен контракт түзөбүз деп ошентип ойлонуп жатабыз. Вот. Анан экөөбүздүн агентибиз в принципе бир эле киши. Көбүрөөк ошондой да, могу Роналдоныкын деле, Нани ошо баардыгы бир ойго ошо бир Мендеш, Жоржо Мендеш. Ошондой элдер балы. Силердики ким? Бизки ошол. Жок, бизде Габриэль Буди деген ошол индонезиец, жанагы английский корни менен жакшы эле агент. Азыр агент табыш кыйын. Ошо өзүң билсең керек. Азыр бит Instagram.
Салих колбаса азықтары. Сіздер үшін ардайым дамду. Ойын басталғанда сілерді мына командада ойыншылар бар, кімді қай қойсыр? Баштай берсеңдер болады. Мен не қойшым керек? Бияқта ашсаңар, артында кішілер бар. А, барының ба? Ачөрейін ба? Мен неге? Тартқан полиңардыры қышық екен. Қырғызстан полилары, да? Қорғаушыдан башталы. Қорғаушыдан так, бұл жерден қорғаушылардан айымдарды қойсоқ. Тұрамес болып қалау. Анда мұға Чипалақ Батырды қорғаушы балы. Батырлық бұл. Қорғаушылсақ мен... Чипалақ Батырды неме қой бөлі? Варота қой бөлі? Ошы варота ұлытпай ба? А, дарбазачы дал. А, дарбазачы? Қорғаушы деп Қорғаушыны өзім менен... Чипалағы мен немене қылады, перчат көріп көрсің, жайлет көрші көрсің. Так, өзім қорғаушы қылып тұрып, жаныма бір айымдырлай қойып қойын, е? Чолпон Талипбек, өзім топ-торын көтіріп келеді. Так, анан... Так, е? Нұрзат Эжен алысырап қойын. Жоқ, Нұрзат Эжені пад нападайшым қойылды. Екі талаш кетпей? Жоқ, талашпай. Айгерім Расулыз өкі топ талашынан. Талаш мүмкін ба? Ұрысқа түшкен ба? Ошын. Нұрлан Насити фланкқа қойған қол бөтті. Неге? Құрда паштайды та. Стадион жегіне түсті. Анда мұқы анда. Мұқы екінші таймға. Нұрлан Насити алда қойылу. Нападения қойылды. Нападения қойылу. Чалып жолсын ба? Тиші менен топ қармайды та. Сен тиші пе аға. Так. Тамашадам. Тамашаны түсінбей қалышы мүмкін да. Түсінеді, келгенде айтпадым. Анда мен айтпадым, е? Так, ошонда тұрайлы олата, так, мұқыны не қылалы? Мұқыны санда ұршып кетті десең, анда... Анжеликаны сөз сөз астанда састапқа қойыш керек. Анда екі ұршып кетті десең, анда Айгерім кішіне жашырақ болсы, Айгерімді замена қойып тұрайлы, анда мұқының уақыты келіп тұр, анда. Мұқыны ортан орда қойып қойын, е? Шынан Нұрзат мен Анжеликаның ортасында... Ермек бәйкен шеткелі қойып қойылы, ол жақта тұрып тұрады да, шет жақтан да. Ермек қап олдыққа анда. Дайыма, шетте көн қойған да... Ермекте номерділі жеті де білесің бұл, талашып алышым көршіншім, ондай ұлтыр болды. Шында ұлғанда, жоқ, қашында ең... Тұрайлы олыта? Шында ғанда ұлып қалды, бізде дарбазада Чипалақ Батыр, перчат көрсек, любойын жайлайды. Защитада Азамат Байматов, жақсы өнет бош керек, ішенелі. Чолпон Талипбек, защитада. Бірақ Чолпон Талипбекті алды қарап қой қойылды, техникасы күшті де, жақында әлі мини-футболдың, чоң футбол қойтып та. Ортаға қойылы. Защитаға Али Шаршеев байке өзді қойылы, бұл неме. Егер чаушып кетсек... Жол, сен бұл жерде азыр, сен машықтырушы олатасың, мен машықтырушы олатамын ба? Не, мен сізге сіздің әлі... Жол, сен... Помощник болтамын да, тренер... А, помощник болтасың ба? Негізі, помощниктер ғиынырақ болтамын. Жол, сен маға айтшын керек, а мен болса алмаштыршын керек болтпайын. Анда, ұшында әлі олсын че? Командан атың қанты өз? Атын... Командаға жақшы аты қойш керек. Бұл команда мен қас жерде ойнайсам? Индонезия да өйлі. Ош отырап алды. Индонезия. Елдің бар сұрайды, бұл емнесі, бұл жаңын клуб дейді. Индонезия. Индонезия. Ошыншы керек. Құрама командада негіз ойнағанларға төлей ө? Бізге бі? Емнелі гонорар тыйын қаражат жағын өнде сұрап отырсың? Емі елге қызық та төлей ө, төлей ө, мүмкін. Ойнайын деп қалдың бізге, өтейін деп қалдың ма? Барайын да отам, ошо, чөтек, корпораттар ол ойдады. Чо, негізде бізде өз-өзің ошо контракттарымыз бар, құрама командасы менде, өзінше мұндай. Бірақ аны тілекке қаршы ешқандай суммасын айта алмаймын, бұл контракта жазылып тұрады ошондай пункт менен. Айтса ол бұйт деп. Жариялай албайсыз. Жариялай албайсыз. Тілекке қаршы, но төлешет. Азамат бай қазір біраз сырқ болып, травмадан кейін восстановление болса, бізден азыр ұшыл сөмкі үшінде құрама команда Японияда жүрсөт. Япония командасы менен беттешке дәрден отырады. Анан ұшыл жақтан құрама команда бір саламын жолдап видео жөнетті. Япониядан ба? Япониядан, шығыс өлкөсінен. Ұшылы біраз көңіл бөліп қолы. Ассаламу алейкум, урмату, телегөрішілер, сілерімен мен Нұрсултан Құрсынәлі олу, сілерден Япониядан ұсық салам, Азамат Байматов, батырақ жақшы ол кетінгі, сілерімен мен ұшында өлі бүт футбол құрама командасынан чоң ұсық салам. Салам!
Балдарга терең ыраазычылыгымды билдирем. Албетте Нурсултан мырзага. Ал ага деле биринчи жолу ошо курама команда менен барып Японияга чейин. Мен дагы Японияга бара элекмин. Эң болгону Австралия. Ошо, силерге рахмат. Ошо чын айтканда азыр ошол учурду мен азыр бат-бат өтүп түшүм керек. Буюрса эмки жылы ошо дүйнөлүк ошо Катарга даярданышыбыз керек. Ошого бүт күч кубатым ошого жумшайм. Биз дагы жакшы жетишкендиктерди каалайбыз. Батыраак сакайып кеткиле. Эч травма болбосун колдон келсе. Рахмат. Болуп калса бираз биз баарыбыз колдойбуз. Кыргызстан, кыргыз эли колдойт. Ошон үчүн Кыргызстан капитаны керек. Батыраак айыгып Азия оюндарынан көрөбүз деген ишенчтебиз. Рахмат. Соңунда бизде салт катары келген конок бир белегин таштап кетет биздин көрүүчүлөргө. Мен аябай көп ойлондум кандай белек алып келсем деп. Так, биринчиден бул китеп. Китеп болсо англис тилинде, бул International Bestseller, международный бестселлер, бул Бахрейнден алгам. The Rules of Love деген, правила любви деген. Бул жерде сүйүү жөндө бүт өзүңдүн жеке жашооңон баштап, ошо мамлекетиңе чейин жакшы китеп. Ричард Темплер деген бул аябай жакшы жазуучу. Бул жерге артына мен болсо Present from Azamat деп ошо эң мыкты шоу деп датам менен коюп койгом. Буюрса ошо жеңүүчүгө бересиң деп ойлойм. Быйыл Дордой 10 жолу чемпион болду. Дордойдо мен 5 жыл ойноп жакшы өзүмдүн салым кошком. Бул ошол жеңүүчүгө бул эмблема белек катары. Анан немеси? Эмблемасы? Дордойдун эмблемасы. Андан тышкары белектерде мен бул кепкаларды өзгөргөндө жакшы көрөм. Бул кепка Индонезиядан алып келген. Бул белекти мен сага берем деп чечтим. Негизи сен дагы кепка жакшы көрөсүң. Сага эстелик болсун. Биринчи конокко келген конокторушунту алып келип турбайсыңар. Hello дейт. Бул сага. Hello, it's me. Ичинде этикеткаларды алып кой бирок. Жо, мен аларын калтырып койом, эсче сатыйын да. Достор, Азамат беке, биз да сизди курул кетирбейбиз. Бизде атайын өнөктөшүбүз Салихтен сонундай колбасалар, сосискалар баары халал. Халалбы? Ушуларды алып коюңуз э. Рахмат. Азамат байкенин бул эки белегин кантип ойнотобуз десеңер, достор, биздин ушул видеонун алдында 1-1 ТВ-да комментарийге жазгыла. Азамат Байматов кайсы клубта ойнош керек? Жаңы клуб издеп атыптыр. Ошо кайсы клубта ойнош керек жана эмнеге деген эң оригиналдуу, эң күлкүмүштүү болобу же болбосо же чын эле бирөө агент жазып калабы, менин клубумда ойнош керек деп. Ошол варианттарыңа жазгыла. Азамат Байматов кайсы клубта ойнош керек? Эң оригиналдуу вариант китепти жана ошондой эле Дордой командасынын эмблемасын утуп алмакчы. Баарыңарга ийгилик. Азамат беке, келип бергениңизге чоң рахмат. Силерге деле ийгилик. Рахмат. Чай, кофе, сок. Сүйүнө жан дүйнөң өзү бизде жалгыз чындык сөз жалганды өзүңдөн бөл мыкты эң мыкты шоу эң мыкты мыкты шоу шаң менен өтө жашоо бал менен өтө жашоо чын жүрөктөн сырдашуулар бирге жетебиз ашууга кызыктуу дүйнөгө кирип келген конок сырдашууда